Олимпиада отунун талаштуу тарыхы бар экенин билет белеңиз. Олимпиада оюндары болжол менен 3000 жыл мурун Олимпия шаарында башталган. Байыркы гректер үчүн от абдан маанилүү болгондуктан, алардын храмдарында ардайым от жанып турган. Символикалык жалын биринчи жолу 1928 жылы Амстердам оюндарында колдонулган. Бирок 1936 жылга чейин от эстафетасы болгон эмес. Ал эми анын тарыхы талаштуу. Ал оюндар Берлинде, ошол учурдагы нацисттердин бийлиги астында өткөн. Нацисттер Германиянын артыкчылыгын даңазалап көрсөткүсү келген. Алар Германдык рейхти арийлик Грекиянын мураскери деп эсептешкен жана эстафеталык жолун өтө кылдаттык менен пландаштырып, өз таасирин арттыргысы келген өлкөлөрдү камтыган. Ошентип, от Олимпиадан Берлиндеги стадионго жеткирилген. Бирок от эстафетасы бүгүнкү күндө алда канча жарык маанини билдирет. Жалынды күндүн нурларынан атайын күзгү аркылуу Олимпиадагы храмдын сыртынан чогултушуп, аны ачылыш аземине жиберишет. Ар бир Олимп оюндарынын өзүнүн жолу жана факелы бар. Анын жасалгасы кабыл алуучу өлкөнү жана олимпиадалык баалуулуктар болгон мыктылыкты, сый-урматты жана достукту чагылдырат.